ата-бабалардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил, инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил, инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Бурул Осмоналы кызы 1939 жылы 16 июнда Кытай Дил Республикасында Теке Сөрөнүндө төрөлгөн. Атасы кыргыз элинин алгачкы тарыхчысы, Муктасар тарых Кыргызия, Тарых Кыргыз Шадмания китептерин жазып, Уфа шаарында 1913-1914 жылдары жарыялаган Осмоналы Сыдыков. Бурул Осмоналы кызы атасынан 3 жашында жетим калган. Агасы Анварбек 6 жашта болгон. Орто мектепти Текесте казак тилинде окуп бүтүргөн. 1955 жылы Кыргызстанга ата журтуна кайтып келген. Бурул эже өзгөчө атасы Осмоналы Сыдыктын кыргыз элине жасап кеткен Опол тоодо эмгегин эли журтка, коомчулукка жеткирүүдө көп эмгек жумшап, атанын чыныгы кызы катары элге таанылды. Бурул эже менен болгон маегибизди алгачкы кыргыз тарыхчысы Осмоналы Сыдыковдун тарых таржымалынан баштаган отурабыз. Кош келдиңиз. Биз жакында Кыргыз Түрк Манас университетинде кыргыздын белгилүү тарыхчысы, алгачкы жазма тарыхты жазган атабыз Хүсөйүн Карасаев аалымдын айтканы боюнча биринчи агартуучу, кыргыздын биринчи окумуштуусу. Ушул кишинин Уфада чыккан Муктасар Кыргыз Шадмания деген китебинин 100 жылдыгы өткөрдүк. Быйыл ошо 100 жыл болуптур ушул китептин жарыкка көргөнүнө. Сиз өзүңүз да катыштыңыз. Анан ушундан кийин биз сиз менен бир кенен отуруп ушул атаңыз жөнүндө бир маалымат алалы. Ал кишинин баштан өткөн окуялары, кантип тарыхчы болуп ушул тарыхты жазууга киришкени жана башка жана башка деген толгон-токой суроолорубуз болуп калды да. Ошон үчүн анан сөздү ошондон баштасак, сиздин атаңыз жөнүндө эмнелерди билесиз? Атаңыз канча жашында атаңыздан калдыңыз деген сөздөн баштайлы, анан кийин мындай улап кетебиз аңгемебизди. Жарайт, жарайт. Эми кээ бир жерде маган мындай эме келет да, суроолор берилет. Кайсы уруудан эле, кайсы жерликтен? Мен ошол үчүн атамдын ата тегин айта кетейин. Атам Сарбагыштын ичинде абайылда Черикчи деген уруудан. Бул уру эми мактаганым болбосун, абдан атактуу уруулардын бири да Сарбагыштын ичинде. Абайылда Черикчинин Черикчиден абайылда, абайылданын 12 уулу болгон. 12 уулдун эң кенжеси Кыдык, 12-улу. Кыдыктан Осмоналы. Атам
негизи атамдын агасы дагы Жаркынбай деген ушу Саяк менен Сарбашка аты чыккан абдан чоң молду болгон экен. Ал кезде молду дечип. Эми окумуштуу адам болгон экен да. Сабатты ачылган кишилерден. Сабаты эрте ачылган, Арабиядан окуган ушундай абдан эме адам болгон экен. Анан атам ошол агасынын жолу менен эми же Кудай Таала өзүнө ошончолук шык бергенби? Анан окуунун аркасынан түшүп окуйт. Эми колунда бар, байлык жетишет дегендей. Атамдын өзүнүн бир сөзү бар. Билим ал колдо дөөлөт болсо күчүң деп. Анан ошо дөөлөттү болгон үчүн балким өзүнүн да ошондой шыгы болгон. Анан Бухарадан окуйт атам. Бияктан окуп бүтүп, анан кийин Бухарадын медресесине барып окуйт. Анан аякта барып окуп жүрсө, аякка барып окуп жүрсө анан эме кылат экен да? Башка улуттун балдары суроо берет экен. Кыргыздын атасы барбы? Кыргыздын тарыхы барбы деп. Ай, кыргыздын тарыхы да жок, атасын да билбейт да. Ошо силер деген кыргыздан тарагансыңар. Силердин атаңар жок, атаңар болсо тарыхыңар болмок. Деген сөздү укканда кээде атам мушташа да кетчү экен. Кумга менен койгулаша да кетчү экен. Ошону бияктан алган байбечеси Алтынай апа айтып берер эле. Анан ошентип жүрүп анан кийин чыгып кетет дагы бүт эмени Европаны бүт кыдырса керек. Анткени Европанын дагы эмелерин жазат. Болгон атактуу адамдарын, ошолордун айткан сөздөрү ошол өзүнүн жазган тарыхында бар, китебинде бар. Ошентип Арабияны, Түркияны, Казакстанды, Европаны бүт кыдырып жүрүп анан кийин айтат, бир зор китептен таптым дейт кыргыздын атасын. Ошол тетиги Адам алейхиссаламдан баштап отуруп Нух пайгамбарга келип, Нух пайгамбардан анан кийин Нух пайгамбардын 3 уул 3 келини болгон. Ошонун 3-үнчү баласы Япас, Япастан түрк, түрктөн анан кийин кыргызды таратып отуруп, анан өзүнүн атасы чоң атам кыдыкка 44 ата менен келдим деп айтат. Эми ал жерден эже Османалы Сыдык уулу болуп жүрөт. А сиз айтып атасыз Османалы Кыдык болчу, атасы Кыдык деп. Эмне үчүн анан Кыдык качан Сыдык болуп калган? Ошол жөнүндө кабарыңыз барбы? Эмени атасын тапкандан кийин ошол китепти жазганда атам ошо биринчи китебине Сыдык деп койгон экен. Бул эмне себептен? Сыдык деген сөз арабчадан которгондо чынчыл, чындык деген сөз экен да. Жанагы Абу Бакир Сыдык деп дагы өзүнүн аты Абу Бакир сахабасы пайгамбардын. Анан Сыдык деп бул адам абдан чынчыл болгон экен. Ушундай калыс болгон экен, таза болгон экен. Ошол үчүн Абу Бакир Сыдык койгон. Атам дагы ушул китептин ичиндеги сөздүн баары чындык. Биз ушундай асыл заттан тарагандыгыбыз чындык. Биз Огуз хандын небереси экендигибиз чындык. Бул эч кандай эмеси жок. Калп эмес деп туруп анан анда атайлап эле атын өзү өзгөртүп алган турбайбы э атайлап эле ошол мисалы үчүн кыдык дегендин анча деле мааниси жок да ооба ошол үчүн анан сыдык сыдык чындык бул кыргыздын ата бабасы кыргыздын атасы Огуз хан экени чындык бул калп эмес деп ушундай берилип туруп анан кийин атасынын атын которуп алган экен анан ошондой анан кийин эмне деген азаптарды көрбөйт атам. Жер кыдырат, 15 жыл жер кыдырат да. 15 жыл жер кыдырат. Кээ бир айылдарга барса атын тартып алат, кээ бир айылдарга барса акчасын тартып алат. Кээде куржунун ийине салып алып анан кийин ошол жактан тиги китепти кыргызды тиги Огуз хандан таратып бүтүп андан кийин анан адегине тагай. Думбулби Долонби. Анан ошо Долонбийден таратат да бизди. Долонбийден таратып отуруп анан агул кул деп агулдан адегине тиги Кытайдагы чоң багыш. Кулдан агулдан адегине тагай. Мына ошол эки атадан таратып отуруп анан кийин кыргыздын тарыхын түзөт. Кыргыздын тарыхын түзөт. Анан муну кандай болуп бастырып калган? Басууга кандай даярдалгандыгы жөнүндө? Анан ошол атам, апам ошол биякта калган байбечеси айтар эле. Атын аябай жакшы көрөр эле дейт. Ошо аттын сылап сыйпап ушундай жакшы папес деп багар эле. Минип жүргөн атым. Астына тим эле бир кенеде бир суу нерсени таштачу эмес эле дейт. Атты минип кетчү дейт бир эки ай. 3-4 айдан ушу көлдү бул Кыргызстан Казакстанды кыдырардан 3-4 айга чейин кетип калчу дейт.
Анан ошо китепти жазып бүтүп алып, анан ал кезде биздин Бишкекте эме жок турбайбы? Басмакана жок. Бизде басмакана да жок. Эчтеке жок экен да. Анан темир жол, поезд жок да. Аган Алматага барып отурчу экен. Ат менен барып. Балким ошол китепти чыгарганды ошол учурда 12-13-12 жылдарда Ишенал Арабаевтер Уфада окуп Калия медресесинде окуп калган экен да. Балким ошолор аркылуу баягы бир жерлик болуп, бир элдик болуп, анан ошол жакта китеп чыгарат дегенди билип, балким ошол жака кетсе керек. Кандай дейсиз? Ишенал Арабаев менен чогуу жүргөн экен атам. Могу эме анжан жака барганда ошо Ишеналы экөөбүз ушундай кирдик, сүйлөштүк деген бир жерлери бар да. Ишеналы Арабай катаган орусунан деп. Катагандан деп. Анан ошондоп Алматага барып отуруп, анан Уфага барчу экен. Анан көрбөгөн азаптарды көрөт дегенсе. Анан ошондо китеп бир сөзү бар. Осмоналы мен өзүм дагы калды көп сөзүм. Жатып шаар Уфада мусапырлык бул кезим деп. Ушуну окуганда жүрөк тимине ыйлап эгиси келет. Ыйлайт жүрөк чыккан деп. Эми ушунчалык байлык ушунча колунда дөөлөтү болуп туруп, анан ушу мусапыр болуп чет элде мусапыр болуп басып калышы. Атасы тааныбаган жерге барып китеп чыгарып атат да. Канчалык адамдын тимеле эмен рухуңду ушунча көтөрөт да, эмне деген адам? Эмне деген адам? Ушу мусапыр болуп жүрүп, ушу элим деп, эл жирип, ушу элим билсе экен, атасы бар экенин. Тарыхты билсин деп. Тарыхты билсин деп китеп чыгарат. Эки жолу чыгарат да. Муну атам айткан экен. Биринчиси тарых муктасар тарых кыргыз, анан аны толуктап туруп, анан кийин тарых кыргыз шадмания деп. Муктасар дегени эми кыскача кыргыздын кыргыздын кыскача тарыхы. Анткени мисалы үчүн баланча ууру деп жазат. Мисалы үчүн саяк саяктан атасы бул, анан анын баласы анын баласы деп кетет да. А экинчи китепте болсо саяк эмне үчүн саяк болуп калды? Анын себеби момундай деп. Моңголдорду деп, азыкты деп, ошонун баарын эмесин, өмүр баянын тарыхын жазып чыгат. Анан дагы ушуга кошумча дагы тарых эмне үчүн керек, тарыхты билиш керек, окуш керек, кыргыз казак билимсиз болуп отура бересиңерби деген дагы баш сөздөрүн ыр менен жазылган бир баш сөздөрү бар да. Ошолордун баарын кийинки чыгармасында кеңейтип жазса керек да. Ошентип анан кийин Уфада жүрүп китебин чыгарып алды. Андан кийин анан эмне болду? Андан кийин бияка келет. Китептеринин артынып тартынып, атам айткан экен, 30 жашымда 600 китеп чыгардым. 40 жашымда 700 китеп чыгардым деп. Бул эми жанагыраки 600 даана, 700 даана болсо керек да, баягы мындай караганда китептин саны болсо керек да. Ошондо экөөнүн ортосунан 10 жыл өтүп атат э. Анан бирок могу эки китепте тең эле 14-жү жыл, 13-жү, 14-жү жыл деп жазылат. Кандайдыр билбейм. Ал эми мейли эми аларды изилдеш тарыхчылардын изи эмеси болсун. Анан бияка келет. Анан келет анан. Келет анан келгенден кийин. Андан кийинки тагдыры кандай болот анан? Татар мектеби бар экен ушул жерде, ошондо мугалим болуп иштейт 28-жү жылга чейин. Географиядан берет экен, тарыхтан берет экен, дин сабагын берет экен. Анан ошо үй бүлөлүү болуп калган. Үй бүлөлүү болгон, уже 4 кызды болуп калган. Алтынай деген апаңыздан да, биринчи аялы Алтынай деген апа болгон. Биринчи байбечеси Алтынай апамдан 4 кызды болот. Эркек балалы болгон экен, бирок балдары кичинекейинде чарчап калган экен. Анан качан жанагы эл душманы катарында репрессия, эмне себептен репрессиялаган? Анан ошол 37-жү жыл э? 30-жу жыл. 30-жу жыл. 30-жу жыл анан кийин репрессияга мындай эле ошо иштеп жүргөн дейт, анан бир күнү түн ичинде келди да алып кетип калды дейт. Жөн эле жаткан жерден эле алып кетти дейт. Анан бул Бишкектин себеби Байманаптын тукумунан болгондугу үчүн. Анан кийин эле тияктан агасын кармайт, Жаркынбай молдону кармайт, Канат ханым балдарын кармайт. Анан агасынын баласы Нияз деген атабыз бар эле каза болгон, ал кишини кармайт, аны Иркутскиге айдайт. Жаркынбай атабызды ушул эмеге койгон экен, ушул жакта түрмөдө экен да. Анан ал адам дубалар менен дубалап эшикти ачып салчу экен. Анан сураныптыр бир күнү,
bu kim açıp atat деп. Жанындагылар да эми качып кеткиле десе, алар болбойт экен жок. Биз качып кетсек сизди деген жазалайт. Анан Жаркынбай атам айтыптыр. Эме кылгыла? Менин боз үйүмдү алып келип тигип бергиле короого. Мен сураганга келип турайын, намазымды ошол үйдөн окуп турайын деп. Ошол эмеде түрмөнүн ичине боз үйүн алып келип берип тиккен дейт. Анан бакканда ошол атамдын байбечеси Алтынай апам, анан өзүнүн байбечеси, анан дагы бирөө бар экен, үчөө багыптыр. Макул, анан колго түшүргөндөн кийин анан кандай кылып алып кетишкен? Анан колго түшүргөндөн кийин ошентип агасын бияктан жазалайт. Бирок ал киши өз ажалынан өлгөн экен, анан ошондон өлүм жазасын берет. Бул жерден сот болуп туруп өлүм жазасын берип туруп, анан кийин Ташкентке айдайт, Ташкентке жиберет. Ташкентке баргандан кийин бир жылдан кийин бул байбечесинде бирөөдөн кат берет экен, бул апам барат экен, жолдо адашып тиги казактын чөл талаасында адашып жүрүп бир жумадай ооруп жатып калып эптеп жетет экен. Эмнеге барат атасың десе, айтам дейт, ушул жакта бир тууганым бар эле Ташкентте, ошого баратам деп айтам дейт казактарга. Анан ошентип бардым дейт, барсам көрүштүк дейт. Анан үч күн турдум дейт жанында. Анан эми алтыке дечи экен, алтыке мен кагазга жазып берейин дегенге болбойт. Бул жерде өзбектердин дагы окумуштуулары, чоңдору бар экен. Эми кыргыздын жалгыз бир аалымы болсо, аалым дейт да ал кезде, кыргыздын ушундай бир аалымы болсо бир эле, ушуну кантип өлүмгө беребиз биз, муну эптеп чыгаралы, качырсак да чыгаралы деп булар ошентип атат. Эми мен катка ачык жаза албадым. Сен үйгө барып, эми алтын бар экен ошондо атамда, ошондон алып келген дептир. Ошону эптеп эми алып кел, бул жолу эме адашпай келерсиң деп. Анан ошо апам айтып калар эле, экинчи жолу барганда мен адашпай түп түз эле бардым деп. Анан барып берип келет. Алтыны болгон экен да чынында, э? Анан берет, берип анан өзү кайра үйгө тез эле келдим дейт, үйдө үч төрт кыз калган дейт. Бирок ага карабай чыгарбай коет турмадан. Анан чыгарбай коет. Аны апам, ал апа анан кантип кутулуп кетет? Байбечеси кеткенден кийин анан чыгыптыр да. Эш кайтарган орус экен ошол кезде. Анан ошону менен сүйлөшүшүп, айтып тигилер да киришип өзбектердики. Ошондоп качып чыгуунан кийин эмеге келет? Айылга келет. Айылга келсе ошентип айтылат эми ушу эжемдердин айткандары да, коюнан бир 400 кой калыптыр да, көп окшо койбу. Анан бул ушунча эмнеге расход кылып, сен койду жакшы бакпай малды түгөткөн турбайсың деп агасынын баласын камчы менен чаап жиберет. Атаңыз? Далысына келсе, анан кийин ал ыйлаган бойдон чуркайт экен, осуман алы деген түрмөдөн качып келди деп. Анан ошондо анан бири канча убакыт, бир аз эле убакыт турган экен айылда. Анан кечинде келип эле баягы эл менен отуруп ушу дөң алышта, эл менен отуруп боз үйдө тамак жеп атканда эле анан милиция келип дөң алыш айылында алып кетет. Анан алып кетет. Анан кантип анан кийин кутулуп анан ошол жерден алып кетет. Атам келе атат экен, бир беш элдин бейити деген жери бар экен, мен көрө элекмин. Бар ошол жерге келгенде айтат экен, ай мен заара кылып алайын дейт. Тиги милиция жибербейт, айыл активинен бир бала бар экен, бирөө келе атат дейт. Анан такыр түшүрбөй коюптур да. Анан эптеп кандайдыр бир эме менен атам жакындап келип баягы мылтыгын тартып алат да, мылтыгынын кундагы менен баягы милициянын башына бир чабат. Ошол менен милиция ушул жерде калат. Айыл ошондо айтып жүрүшөт го, баары бир түрмөгө түшсөм деле чечилем, андан көрө бир качканга аракет жасап көрөйүн деп деген ой келген да. Баары бир өлүм деген экен, баары бир өлүм да, мындай кылсам да өлүм, тигиндей кылсам да өлүм, кутулушка аракет кылып көрөйүн деген экен да деп. Анан кийин ошентип чапканда милиция аттан кулайт, ошону менен ал жатып калат, тиги бала качып кетет айыл өкмөтү. Анан ошо мен эме Кочкордун өзүнүн больницасына келет экен. Ошондо бир татар врач бар эле дейт, апамдын чоң апанын айтышы боюнча. Ошол татар доктурга айтат экен, мен ушундай адаммын түшүндүп деп, көрсө заара бойго тарап кеткен дейт.
Ал жерден ушул бир топ күнгө чейин жаткырып дарылатат. Анан тиги киши айтат, доктурга айтат экен атам, мен ушундай адаммын. Айтсаң койсоң өзүң бил. Десе анан кийин ал киши доктур айткан эмес экен да, жашырып дарылаган экен. Анан ошол доктурдан чыккандан кийин анан шамшынын белин ашып сокулукка барат. Сокулукта бир эжебиз бар экен. Атамдын эжелери. Ошо сокулукка барып анан кийин ал жерден ал эжебиз жүгөрүнүн ичине бир ай багыптыр. Катып. Күндүз ошо жүгөрүнүн ичине катат экен. Ошентип анан кийин атам жакшы болуп айыккандан кийин төрт кызын салып байбичесин алып анан кийин Тажикстанга кетет. Үй бүлөсүн ала кетет. Үй бүлөсүн ала кетет. Тажикстанга барып турат. Ошондо могу Өмүркул Жакишев деген Кыргызстандын бир жазуучусу, сынчысы бар турбайбы? Ошол Жакишев алчу кызын тажиктер сурайт экен. Сен могу кызыңды бизге бересиң, эгер муну бербесең, сени биз кармап беребиз, сен жөн адам эмессиң. Сен качкынсың дейт. Себеби атам эч ким менен сүйлөшпөйт экен. Үйдөн чыкпайт экен, жазат экен, отурат экен, ушу шектенип калышкан да анан тигилер. Эч ким менен мындай баарлашпайт экен. Сен таза адам эмессиң, сени кармап беребиз. Болбосо могу кызыңды бер дейт. Анан кечинде кирип атам айтыптыр, алдыке. Болбой калды. Кызымды сартка берип, мен жанымды алакчылап калбайын. Кудайдын жазганын көрөрмүн. Силер бүгүн эмеге Бишкекке кеткиле. Мен кире жалдап келейин, таап келейин деп анан кийин арабаны киредечи да. Тажикстандан анан тияка жөнөтүп жүрдү. Тажикстандан анан ошол чейин алып кеткенге аракет кылып. Ооба, төрт кызы менен бияка жиберип, ошондо эми алтыке деп айтып, жанды ат менен бастырып келатат дейт. Көп жерге чейин узатып келди дейт. Анан үч жыл күткүлө деп дагы айткан эмес э? Анан бастырып келди дейт, анан ыйлап атабыз дейт. Мен ыйлап атам дейт. Алтыке ыйлаба. Кудай туз буйруп койсо, өлүм бербесе кайрылып келип калармын. Бир канча жыл деген, канча жылдан кийин бир жакшы заман келет. Балким ошого жетсем келип калармын деп ошону көрсө жанагы кимдин Кытай менен бул Россия катышып калган да, паспорт берип, ошону күткөн экен да. Анан ошентип узатты дейт, калып калды дейт. Бир убакта кел атып эледен кийин шарт деле тиги аттын башын буруп, камчы менен атын бир салып кетти дейт. Биз ыйлаган бойдон атыбызды карап алып кетип баратабыз дейт. Ошентип биз Бишкекке келдик дейт, бүттү дейт ошону менен атаңды. Андан кийин көргөн жокмун деп калар эле раматылык. Анан Ошто жүрөт да. Ошко келип жүрсө Оштон дагы куугунтук барат. Милицияны өлтүргөн, түрмөдөн качкан Осмоналыны кармагыла деп. Анан ал жерден ушул жерден анан Жээнбек Казыга ушул жерден жолугуп атат да? Жок, андан кийин. Андан кийинби? Анан ошол эмеде жүргөндө ошо азыр ошол кезде 90-жылы мени менен эле катар эле бир адам бар. Ошол айткан, мен ушуну айтып отурсам. Менин атам ат берип кайсы эмнеден эмнеге чейин жеткирип жанагы эмеде бар. Атам өмүр баянында. Өчүрбөдү эле. Өчүргөн эмес экен, айта бериңиз. Анан ошол баягы Шалба 90 деген санжырачалардын конкурсунда айтып берди ошондогу. Оштон качырган менин атам экен. Тиги астына ат берип, кайсы бир жерден бир жерге жеткирген деп. Анан ошондон атам анын эркештан менен Кытайга кетмей болот. Эмне кылат эми? Бияктан да батпай калды да. Өзүнүн элине дагы батпай калды, тияка барса дагы куугунтуп. Анан эркештан менен кетип баратып, бир жүгөнү намаз окуюнчу деп түшүп, дарат алып, намаз окуган атса, намаз окубаса атын кашкыр жеп кетет. Кашкыр жарып кетет. Эми атты өзүнөн алыс койду да, оттоп атат, тушап койду. Анан андай кезде намазды бузбайт экен да. Намаз бузганга болбойт. Эми атынын кишине келген угат, бирин бири чакырып улуп карышкырлар. Бирин бири чакырганын угат, мейли эми Кудайдын жазганын көрөрмүн дейт дагы, намазын окуп бүтүп караса атын эч жак жарып карышкырлар талап жеп аткан. Анан жакындап барат, эми эмне кылар экен? Эми курсактары тойдон
маған қол салбайды қой дегеннен барса, қаршықырлар четтей береді. Анан бәл жерден құржының чечіп алып, еңге салып, кешкеріп кеткен, кетіп барасса, қайда барарын білбейді, еміне қыларын білбейді. Анан бір жерден бір жылтыраған от шығады түн үшінде. Анан ошо жерге барса, бір кечерек айыл екен дейді. Ал жерге бараттағы, анан кейін қонат, ертеменен ұғат елдер, үшінде бір кіші келіптір. Анан сұраша кетеді. Сұраша кетіп, атам айтады. Ан демесе дейді, біздің ұшы кішінеле баш көтерген жігіттеріміз болса, ұшы жәнімек теріп кетіп отады. Бір елшілікке барып беріңіз дейді. Мақұл дейді. Жанына 8 адамды қошып береді, атаменен 9 болады. Барат бір үңкір екен, қайсы үңкір деп, мен кейін сұраштырсам, жана Қарашоро деген жерде үңкір екен да. Анан ошо жерге барыш атанан рұқсат сұрасан, жанына айтыптыр кірсін деп. Анан кірсе, бір кичиін еке арық, бір ауышқа екен дейді, арық. Малдаш тоқынып отырса, бір тізесі егіне тиет екен дейді. Атам ошоны қарап, таң қалып, тұрып қалыптыр да. Ем ойласа керек, абдан бір зор адам деп. Жан ек, қазы да өлі елдің бар айтып тұрсанан, қазы деген айвай бір чоң оқмышты да адам болса керек, елестетсе керек та. Анан кіріп барып тұрып қалыптыр да. Артындағылар башын нейіп. Салам беріп. Салам беріп, башын нейіп. Атам өз өмінде елі тұрып қалыптыр, анан жан ек айтып тұр. Бұ ештен салам беріп кірбеген қандай айван деп тұр да. Үңкірде жатқан қарышқырға адам салам бербейді деп тұр атам. Мана бұл сөзді емне деген сөз, анан қанты... Айван деген сөз қатты тиіп қалды да дегісіге. Атам аны қаршықырға тегім салған. Алпа башын алғала деп тұр. Жәнөк қазының қызыр келді да? Қызыр келді. Аны алпарып 8-дің қолын байлап, чөк түшіріп, отырғызып, жөне анан атама еме келеді, очерет келеді. Аны тегілер айтады. Алғы чапаныңды, әткені ақ чепкен, башында селді, бұтында көліш маза кенді. Алғы кейміңді чешкен, біз қанғыл баялауыз дейді. Жоқ, мен тері түріп, кейм чешіп бербе. Мені өл түріп тұрғаннан кейін алғылы. Алғылы. Тері түріп, мен кейм чешіп бербейм дейді. Ошы өндіп жақ алашып тұрғанда, үңкір жақтан бір адам чағап келетат дейді, қиқырып. Ошан туадан кейін жаза тоқтойт, жәнірек алпарып берет, кіргізет. Емнеге тоқтоп қолады? Бұл үші дағы жақшы. Емнеге тоқтоп қолады? Қырғызың тарихын жазған адам деген... Анан ұшыны, мен ұшы жерін айсам, дағы бір ұшы ұштық. Қаварды жәнірек қазыға бір ұшы айта қойды да? Ошанын жәнірекдің жанында менің атам іште екен дейді, менің атам бар екен дейді, анан ұшыл атам білет екен дейді, сізің атаңызды дейді. Анан бұл деген үшінде қырғыздың атасын іздеп тапқан, қанша жылдан бері талалап жүріп, емі мұна кей момын деп, құлақ чунақ деп, байсың деп. Құшалыңғана тұрды. Құғындықта жүреді. Егер мұның башын алсаңыз, қырғыздың қаршына қаласыз ғой дептір. Қоқы яндай осы тоқтосын деп, ошы заматаның тоқтып тұрған кенде. Жәнібек қазыдағы білімді, елімді сыйлаған кешекенде. Бұл болса қайсы тарихты жазған неме деп тұрып, башын алдырып, менің бұйрығым екі олы деп қойса да ол отты. Қайра бұйрығын қайра тарту алды да? Мен де ошы ол Жәнібек атаның аруағына мен кейде разы болып үшінде жалынамда. Қандай білімді сыйлаған. Анан ұшы бір алтын таяқ бұ? Белек берді Жәнібек қазы деп айттыңыз әлі, ал жөнінде айтсаңыз. Анан атам емесіз қалды да, атсыз қалды да. Атсыз қалды, жоқ қалды. Анан кейін үшін сүйлеші отырып, бір жұма қармайды кен, кетірбей. Анан астына ат берет, қолына алтын таяқ береткен. Анан айтыптыр, меніменен Пакистан. Пакистан ғойдайым, меніменен Пакистанға жүргін дептір. Анан атам айтыптыр, мен аяққа бар албайым, Қытайда Чоң бағыш деген ұру бар. Ошы оның таратып жазышым керек. Жоң тарихын езілдешім керек деген. Езілдешім керек деп, анан бол болып тұр. Жоңда анан қолына алтын таяқ беріп, анан Қытайға ұзатқан екен. Жоқ, Қытайдың қайсы жеріне барады емін? Текеске барау, Құлжаға барау? Жоқ, Қашқарға барады. Қашқарға барады деген. Қашқарға барып, бір мешітке иман болып 2 жыл істейді. 32 жылға шейін. Ошы 2 жылда 2 жолы қуғындық барады. Артынан. Тағып тұрып, қармап,
Кытайдын түрмөсүнө берген эмес, өкмөтүнө бергиледи. Бияктан милицияны өлтүрдү, тияктан Жанибектен алтын таяк алып турду. Бу да угулат экен да. Жанибектен алтын таяк алып турмун уда деген кармак келгиледи. Биринчисинде ошол Гүлбара эженин жигити Жаңкы Өмүркул Жакшев ошол барган экен. Эмеде отурат экен да. Анда эле күйөө бала боло элек. Боло элек. Боло элек. Адам чайканада отурганда аяктары ошол эмеси чайканада оорланып. Чайканада дагы бир киши менен отурганда эчтен кирип келген экен дагы. Атамды бир карап алып эле артка бурулду дейт. Ошо бойдон жок дейт. Түшүнгөн экен да. Ошо бойдон кетип калыптыр. Анан экинчи барганда мындай улгайынкы киши барыптыр, ошо мечитке кирип отуруп атам сразу эле шек алыптыр. Менин аркаман келген экен деп анан кийин баягы намаз бүткөндөн кийин эчишип, эчитип алып жүр. Жылоочум, алыстан келиптирсиң, чай ичели. Деп анан чайканага эчитип кирип анан сүйлөшүп билиптир да. Сен мени издеп эле келдиң деп. Анан ал бечара дагы тапкан жокмун, мен көргөн жокмун деп кайра кетти. Жакшы адамдарга жолуккан экен да, жакшы адамдар. Ал эмес тиги байбичесинен кат алып келип бериптир. Алтын айежеден э? Анан атам дагы кайра кат жазып берет. Ушундай ушундай жүрөм деп. Эми ошол кезде катышып турчу экен да, ушундай адамдар болгон экен. Болгон экен да, жакшы адамдар. Анан түшүнгөн. Эми буякта жүрсөм дагы эле келе берет турбайбы? Кой. Эле жакта сарбагыштардан бардыр, кыргыздар бардыр. Эми ошол жака кетейин. Деп анан кийин Кашкардан Текести көздөй жөнөйт. Кашкар менен Текестин ортосу бир айлык жол. Ат менен. Ат менен. Ат менен. Биздин шаарга кервенчилер келер эле эшек, качыр менен. Ошо бир ай жол жүрдүк деп келер эле. Анан өлкөнүн ортосунда ушундай муз даван деген даван бар экен. Басып баратып артты караса дейт, ошол баскан из ошо замат жок дейт. Шамалдын катуулугунан. Абдан бийик экен да, муз дейт. Ошо музду чагып отуруп түшөт экен. Анан мындай баягы муздун жарыктарын караса түү көрүнбөйт дейт. Мал кулап кетеби, адам кулап кетеби дайын чыкпай калат экен да. Мына ошол жолдон дагы атам жалгыз өткөн. Жалгыз өтө. Кантип анан жүрөк сыздабайт. Кантип жүрөк сыздабайт. Андан кийин анан кайсы жерге келип айрылып калат? Анан ошону менен келип Текес деген жери бар өзүнчө. Ал жерге дагы бир жыл туруп мугалим болуп иштеп калат. Андан кийин медресе ачып балдар окутуп калат. Балдар окуп калат. Баягы китепке жазган ошол. Сталин деген мектеп кайсы жерде? Сиз Сталин деген да мектеп. Сталин атындагы мектеп Кулжада. Кулжада. Анан атам ал жерден ал Көктеректе бир жыл туруп, анан кийин Кулжага кетет. Кулжага барып сарбагыштардан бир үч эле киши болгон. Абдырайым болду, Усуп болду, Абыш болду деген. Ошолорду табат. Алар кышкысын Кулжага барып кыштайт, жайкысын жайлоого келет. Алар да байлар. Анан атам ошол жерде Сталин атындагы мектепке мугалим болуп кирет, кадимкидей зарплата айлык алат. Ошентип жүрүп анан жайкы каникулда 3 айда. Жайкы каникулда ар бир болуш алып кетет экен. Болушту балдарды окутсун деп. Эме деп. Мугалимдерди. Ал жерде кече биздин эле тушубузда. 7-нчи классты бүткөндөн кийин ошол эле мектепке мугалим болчу да. Кайра артындагы 1-нчи класстан баштап сабак берчү. Эми ошол сабак бергенде ошол мектептерде жалаң эле дин сабактары окутулчу эле жанарыки жадид деп койгон башка дагы география, математика, жаграфия деп коет аягы. Ошолорду да география, тары, адабият бүт бүт баарын берет да. Анан дин сабагы деле бир саат дин сабагы кирет да. Анан ошондо ошол жакта жүргөндө чыгармалар жазыптырбы ошо неме? Ошол жакта жүргөндө көргөндөр айтат. Кандай эле дейт? Үйдөн көп деле эме алып жемес эле дейт. Мамадан ат кетип жемес эле дейт. Адамдар көп келер эле дейт. Анан ошол адамдар азайып калганда үстөлдөгү кагазын бирөөнү жазып аткан дейт, бирөөнү чийип аткан дейт. Көргөн бирөө айтат, ошо жакын деле көз өтүп кетти. Чыңгыз ханды жазып аткан дейт. Мен бир көргөм дейт. Ошол кезде алар бала. Ошол кезде жигит кези го. Демек ошол учурда деле тынбай бир нерсе жазып аткан окшойт да. Бирок ошол жазуулары сакталбай калды, кийин табылбай калды. Бул кайсы жерде болушу мүмкүн деп ойлойсуз? Бул Кулжада. Кулжада. Атам ошо Кулжада иштегенден кийин
Ана неме булар, бул адамдар билет да. Кандай оору болуп калды, бул аяга байыкпайбы, ким билет. Ошол үчүн ооруп калды да, ошол жылдарда. Ошол үчүн жана архивге өткөрүп берген. А үйдө бир эле кеп. Ошол жерден дагы бир нерсе да. Мына ошо Кулжага барды. Анан кийин кайрылып кайра Кыргызстанга келип, үй бүлөсүн көрбөй тургандыгын качан билген? Анан экинчи качан турмуш курган сиздин энеңиз менен? Ошол жагына. Апам менен 35-жылы турмуш курган экен. Ошо сарбаштарга барып, сарбаштар менен акылдашкан экен. Уже бияка Кыргызстанга жол жок экенине көз жетти. Жол жок. Анткени ошол учурда Кытай менен Кыргыздардын ортосунда дагы мамилелер, СССРнын ортосунда мамилелер дагы чаташкан учур болуп калды. Чаташкан учур баягы эмелер болуп. Анан ошол сарбаштарга барганда ошолорго чогуу отурганда айткан экен, мен ушундуп тияктан келдим. Мен ал жайыма мындай. Деп айтат, тигилерде сүйүнүп кетишет. Анан эми мени ушинтип жөн койбогула да, баш оору, тиш оору деген болот. Жалгыз жүрөм. Алдагандай күндө калам. Кудай берген болсо бир перзенти болуп калармын. Анан өзүмдүн канымдан болсун. Ата тектүү жер болсун. Маган издештиргиле дейт. Анан ошол кезде 34-жылы Кытай менен Дунганын катуу согушу болот. Дунгандарды Кытайлар ушунча карат. Анан апам бияктан 16-жылы 10 жашында кадимки эле баягы үркүн маалында барган бекен э апам. 16-жылы 10 жашында атасы Мекеге кетип кайтпай калат дейт ачы деп аталат. Андан кийин агаларын орустар өлтүрөт. Ошону менен бул инисин жетелеп эле анан кийин токмокто жүрүп калат. Токмокто баягы атасы бар кезде катышып жүргөн дунгандар бар экен, байдунгандар. Ошолордукуна барып жан сактап жүрүп, анан бир күнү караса бир араба кетип баратат дейт. Кайда барасың? Кулжага барам. Кулжада биздин бир эжебиз бар, бизди ала кеткин дептир. Апам негизи ошондой кайраттуу билимдүү киши болчу. Анан ошо арабага отуруп алып кетип калат. Ошондо канча жашта болгон? Ошондо 10 жашта да. 10 жаштасында эле араба менен кетип калат. Анан аяка баргандан кийин ал эжеси каза болгон экен. Ошо койдон баягы дунганын колунда калат. Анан дунгандар келин кылып алабыз дейт. Анан дагы 2 жыл күтүш керек экен. 12 жашында нике кылыш керек экен. Анан 12 жашында нике кылып жеткириш керек да. Ата, апам ошол дунгандардын колунда калат. Анан 35-жылы, 34-жылы жанагындай Кытай менен дунганын согушу болгондо апамдар беттерине көз сыйпап алып, казактын кыздары, кыргыздын кыздары болсо беттерине көз сыйпап алып көчөгө чыгабыз дейт. Биз деген кыргызбыз. Дунгандардан качып э? Биз деген кыргызбыз. Биз дунган эмеспиз деп Кытайларга айтабыз дейт. Кытай менен дунганын тили окшош эле болот, казак менен кыргыздай болот. Деп ошондо анан аман калышат булар. Болбосо Кытайлар аябай кырган дейт дунгандарды. Анан ошондо анан кийин кайда сарбакш болду экен деп апам дагы ошондой адамдарды издеп ошо Кулжадан жакын сарбакштарды табат. Ошол кезде атам Кашкардан тияка барып калат да текестен. Анан ошентип апам ошондо 34-жылы болгон апам 26-27 жашта болот да. Атаңыздан канча жаш кичүүлүү? Ошондо көп эле жаш кичүү болот да. Тигинден 25-31 жаш кичүү экен апам. 31 жаш кичүү. 6-жылкы болуп атпайбы. Атам 75-жылкы. 875. Ошентип анан таанышып баш кошуп калышат э? Баш кошуп калат ошону менен анан. Анан дагы барат Кулжада жүргөндө кайсы жылы 36-37 жылдарда 38 жылдардабы дагы барат аркасынан кууп. Анан бир апам айтар эле бир күнү молдо дечи Досман Али Сыдыктын аркасынан дагы куугум барат э? Дагы барат. Баягы токтобостон эле. Ошондо 36 жылдар болуп калды. 36-37 жылдар болуп калат. Коргондун күчөп турган учуру турбайбы репрессияны? Анан апам айтат бир күнү үйдөн чакырып кетти дейт. Бир тааныбаган киши келип эле чакырып чыгып кетти дейт. Анан бир топтон кийин келди дейт. Жакшы адамдан алган белек эле өзүбүздүн азык экен, бердим таякты деп келди дейт.
таяқты беріптір. Бәрі жануар қазыдан алған таяқ. Алтын таяқты беріптір. Кімге береді ошонда? Ошонда азықтан беріптір. Азықтан барған біреуіне. Азықтан барған біреуіне. Артынан қуалап барған, қуалап іздеп барған біреуге беріп қойды. Қармап келдеп, дағы жібереді. Қармап келдеп. Жануектен алтын таяқ алды. Бияқтан милицияны өлтірді, түрмеден қаштым оны. Деле тапқан жеріңе жайлап келдеп жіберді де. Анан кайра жайлаган ордуна кайра достошуп, алтын таягын берип, анан кийин ал азык урушунан экен деп жөнөткөн экен да. Өзүбүздүн азыктан экен деп айтып турду. Ошондо азык урушунан барган экен. Ушинтип берди. Жакшы адамдан алган белек эле дептир. Анан ошентип, анан ошондо кат жазып берет да. Мен ушундай үйлөнүп, перзенттүү болдум, бир уулду болдум деп. Атам кийин айтып калыптыр. Ошондон кийин кат келбей калды алты кеден деп. Анан Кулжада ооруп анан каза болду. Кулжага келгенде да иштедиби? Кулжада ошого гимназиядан иштедим. Сталин атындагы гимназиядан. Анан мен атамдын тиги кол жазмалары бар деп ишенем. Анткени алар деген акылдуу адамдар да бизде эмес. Мен ооруп калдым. Алда кандай болот? Келеми келбейби? Ушу күзгө жок болсо керек тиги сарбагыштар келе элек Кулжага. Жайлоодо малы менен. Анан апам айтат экен, мени сарбагыштарга жеткирип секиртиге. Менин жаназамды Абдырайым молда өзү окусун дейт. Анан буган караганда китеп кол жазманын баары архивде. Жаназамды Абдырайым молда окусун, мени ошол жака жеткир дейт, арабага салып алып. Ошондо үчөөбүз экенбиз. Анан 7-8 күн жол жүрөт Кулжа менен текесинин ортосу. Араба менен. Анан алып барып ошол жактан анан каза болот. Ушул атанын китеби Кытайда бир канча жолу басылып чыкты. Бул атанын китебинен ошолор жөнүндө айтсаңыз. Бизден кийин басылып чыгышынын себеби могу Жусуп Мамай ата турган жерде Үсөйүн ажы деген адам болгон экен. Ал кишинин өткөнүнө бир 10-15 жыл болуп калганго ошол киши бериптир. Бул Жусуп ата менен ошо Үсөйүн ажы ата экөө бириги баягы Кашкарга барганда таштаган экен да. Ошол экөө биригип анан Үсөйүн ажы алып барып тиги кимге берет? Аны барып Байтурга берет. Жанагы кыргызча кыргыз кыскача кыргыз тарыхын ооба экөөнү тең берет. Эки китебинде эки китеп тең ошол аны барып Байтурга берет. Кытайдын тарыхчысына берет. Мына могу деген кыргыздын тарыхы экен деп канча жыл катып жүргөн ал адам. Канча жыл 40-30 жыл бир 50 жылга жакын катып жүргөнго ошол атам барып гана 32 жылы турат андан кийин кетет. Ошончо жылдан бери катып жүрүп 80-нче жылдарда берет Ануар Байтурга. Анан ошону мен Ануар Байтуранан кийин бастырып чыгарып атпайбы өзү редактор болуп. Бул китеп деген кайда жүрөт? Кайсы жылда чыккан? 4-нче жылы чыгыптыр. 2004-тү бастырып турмун. 2004-тү басылып чыккан. Мурда жазылганга кийин басылса керек. Окусаңыз анан. Анан эми мен баарын окуп отурбайм. Керектүү эле жерин. Баалаганын да. Баалаган жерин эле окуйм да. Анвар Байтур деген тарыхчы кандай баалаган экен? Ал киши эмгегин окуп анан китебин кайра бастырып атпайбы? Могу бетте ошо Османалы Сыдык деп турат деди. Эки тамга ошол. Бирөө Османалы, бирөө Сыдык. Тарыхчы Анвар Байтур мындай дейт. 19-нчы кылымдын акыры жана 20-нчы кылымдын баштарында Европа жана башка элдер үчүн узак замандан бери сыр болуп келген кыргыз элинин тарыхы, этнографиясы, тил жазуусу, дини жана салт санасы, жаграпиялык орду катарлуу маселелер чет эл илимпоздорунун көңүлүн бура баштады. Алар жогорку абалдар жөнүндө бир кыйла кымбаттуу фактыларды жарыялашкан болсо да кыргыз элинин сырын айрыкча алардын бир канча миң жылдардан бери уланып келаткан коомдук урууларынын кыргыз урууларынын келип чыгышы менен алардын сөөк муундаштык байланыштарын чечип бере албады. Европалык окумуштуулар башка окумуштуулар чечип бере албады дейт. Чечип бере албады. Мына мындай сырды туңгуч ирет чечип кымбаттуу материалдарды ортого койгон киши сан жаратчы Османалы Сыдык болду. Ал эми анан бүт Османалы Сыдык атанын
кетеунун талантынын баардык жага тарабын ачып коюп турду. Карабайсың эми ошол эле этнограф катарында дагы, тарыхчы катарында дагы, адабиятчы катарында дагы мындай көптөгөн маалыматтар бар. Бул бир баа жеткис адабий мурас экендиги жөнүндө айткан экен да. Кыргыздардын баягы айткан сөзү бар го, тиги ар бир иштин чыгар сааты бар деп. Ооба. Ошо сиз канча жыл бою ушу көзүмдүн тирүүсүндө атамдын китебин чыгарсам, атам жөнүндө ушул сөз болбой калабы, коомчулук ушу кыргыздын биринчи тарыхчысы, кыргыздын тарыхын жазган жанагындай 15 жыл жер кесип, анан өзүнүн каражатына чыгарып, анан өзү таратып, анан ошол жазган китеби үчүн анан байманап болдуң деп талай азапты көргөн атамдын ушу тагдыры эч ким эл журту ушу кыргыз деп жанын сабаган киши такыр эскерилбей калабы деп жүрөк заада болуп канча бир жылдар бою ооруп жүрдүңүз. Кудайга шүгүр, ушул быйыл мынакей жакшы иш болду. Ошол Осмоналы Сыдык атабыздын китеби кайра чыкты. Бүт коомчулук аябай көңүл бөлүп азыр кайра бул китепти сурап, таап, окуп, анан баягы тарыхтагы өз ордун ала турган болуп, бул киши боюнча жасалбаган иштерибиз, жазылбаган ойлор, пикирлер жазыла турган болуп атат. Дагы баягы кийинки муундарга бизге дагы көп жүк, көп бир жоопкерчилик бар. Муну өкмөттүк деңгээлде дагы азыр көңүл бөлүп калышты. Өзүңүз көрдүңүз баягыны тиги президенттик аппараттын орун басары, аппарат башчысынын орун басары Дүйшөни Рисалиев бизди кабыл алып, анан кийин бул китепти азыркы учурда президентибиз Алмаз Шарсенович дагы окуп аткандыгын айтты. Ушунун баардыгы сиздин жүрөгүңүздү жубатты го деп ойлойм. Кандай дейсиз? Туура айтасың, туура айтасың. Эми мен тынч алып калдым. Ичинде тынч алып уктап калдыңызбы? Мен ошо Кытайдан ушу неме алып келип берди да китепти, анан кийин Жусуп Мамайга жазган ошо сөздөрүм бар эле. Ошонун ичинде мындай да: өчөргө аз аз калган шам чырагым, май куюп тамыздыңар туугандарым, эгерде силер иштеп чыкпасаңар, а балким укпайт белем ата даңкын. Эң сонун дегем да кара. Мен ошентип тетиги Кытайдагы кыргыз элине ушунчалык ыраазычылыгымды билдиргенмин. Эми Кудайга шүгүр, азыр мынакей өзүм да кошо аралашып угуп атам. Конференцияда дагы окумуштуулар, тарыхчылар, ак үйдөн келгендердин баары ушундай тамшангандай сүйлөшпөдү, тамшангандай эмне деген эмгек дегенсип. Эми мындан ары дагы уланып кетерине ишенем. Кудай буйруса. Уланып кетерине ишенем. Дагы калгандары болсо менден мындай айтылбай калган сырлар барбы, сүйлөлбөй калган сөздөр барбы, эми аны өзүңөр издеп таап чукуп. Ойм окумуштууларга бул жалаң эле тарыхчылар үчүн эмес, мында өткөндө айтпадыкпы, бул адабий мурас катарында, биринчи агартуучулар катарында, элди жанарык илим билим күндөп, кыргыздар, казактар ушинтип эле уктап жата бересиңерби? Тиякта орустар окумуштууларын барктайт экен, америкалыктар болсо окумуштууларын барктайт экен, билим илим адамдарына барып берет экен, сый көрсөтөт экен. Биз качанга чейин ушундай даражага көтөрүлөбүз деген арман тилектердин баары бар да, ошонун баары кудай буйруса мына бүгүнкү, кечээки, кечээ бүгүн булардын баары ишке ашты бул кишинин тилеги. Бүгүн бизден эмне деген азаматтар чыгып атуулдук милдеттерин аткарып, ата мекен үчүн жакшы иштерди жасап аткан уул кыздарыбыз көбөйдү. Ошон үчүн атанын дагы тынч жатса болот, кантсе дагы урпактары ошол айтып кеткен. Бул ата козгоду да, уктап жатпагыла кыргыздар, кыймылдагыла кыргыз менен казак, качанга чейин мынтип отура бересиңер деп ошол тилектери кудай буйруса ишке ашып атат. Бүгүн биздин уулдарыбыз, кыздарыбыз бул эле Кыргызстандын алкагында эмес, чет мамлекеттерде, дүйнөдө чоң чоң иштерди жасап жүрүшөт. Кыргызстаныбыздын келечегинен үмүт өтүп туралы.